Саламатсыздар урматтуу китепканачылар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү маек болсо бул Ысык-Ата районунда Ленин мектебинде китепкана боюнча маек кылабыз. Азыр болсо Болот Туктуналиев агай менен бул Ысык-Ата районунун билим берүү бөлүмүнүн башчысы болуп иштейт. Сизге убакыт бөлүп бергениңизге ыраазычылык, чоң рахмат сизге. Андан тышкары ошол китепкананы ошол жөнүндө маек болуп, ошону айтып бербейсизби? Абдан жакшы болот. Рахмат Төлөгөн. Мен билим берүү бөлүмүнүн башчысы Болот Иманалиев, ушу Ысык-Ата районунда. Биз чындыгында билим берүү тармагында көйгөйлөр көп. Өзүңүз жакшы билесиз. Көйгөйлөр көп. Негизги көйгөйлөрдүн бири болуп, бул ошо биздин билим берүү мекемелерибиздин материалдык техникалык базаларынын эскилиги жеткени. Анан ушу азыркы күндө ушу материалдык техникалык базаны чыңдоо иретинде баардык билим берүү мекемелеринде жакшы иштер жүрүп баштады. Чындыгында эле жакшы иштер жүрүп жатат. Бизде райондук өнүктүрүү фонду бар, Чүй облустук фонду бар. Мындан тышкары эл аралык ар кандай донорлор менен дагы иштешип жүрөбүз, аны да жакшы билесиздер. Бул аталган мектеп Ленин атындагы орто мектеп, Кең Булуң айыл өкмөтүнө караштуу 700дөн ашуун окуучулар окуйт бул мектепте. Бул мектепке келип кеткен сайын көп мектептерде ушу атайын китепкана үчүн өзүнчө бөлмөлөр бөлүнгөн да эмес да. Китепканага эмнегедир биз дайыма мындай көңүл кош мамиле кылып, мектепте болсо дагы бир каралбаган, муздак, шарты жок, ооба, же болбосо ошентип подвалга чейин чирip жиберген учурлар да кездешкен. Бул жерде сиздер көрүп аткан ушул имарат бар болчу, бирок шарттары мындай эмес болчу. Биз ушу балдарды китеп окууга үндөө жаатында иштерди, көптөгөн акцияларды, биздин китепканачылар менен биргеликте көптөгөн иштерди өткөрүп жүрөбүз. Мына учурдан пайдаланып Төлөгөн сизге да ыраазычылык билдирип кетким келет. Чындыгында эле мына жаңы китеп ишканасы иштеп, биздин китепканачыларга өзгөчө орун берилип, китепканачылардын ишинин маанилүүлүгү азыр жалпы республикабызга китепканачыларга мотивация болуп атат. Булар дагы өздөрүнүн ишинде көптөгөн жеңилдиктерди түзүп берип жатасыздар. Учурдан пайдаланып мен да сизге ыраазычылык билдирип кетким келет. Анан биз бул жерди жөнүндө айтып кетсем, бул жерди ушу качан болсо эле долбоор жазсак айнек алмаштырыш керек, терезе алмаштырыш керек, чатыр алмаштырыш керек, туура анын баары да керек. Анан бир мектептен биз мындай үлгү катары районубуздун, бул өзүңүз да көрүп айтып жатасыз, бул республикага үлгү болчу китепкана болуп атыптыр деп. Биз да районубузда ушу үлгү болчу бир китепкана түзсөк, жасасак, ойлонсоңор кандай кылсак болот деп баардык баягы стандарттарга жооп бере тургандай. Анан бүгүнкү күндө жана мен жогоруда айтып кетпедимби, балдардын китеп окуусуна өзгөчө маани бериш керек болуп атат. Китепкана деген жөн эле келип ал жерден китепти алып кетип калыш эмес, балдар үчүн бир өтө бир ошол китепкананы ушул атмосферада келип отуруп, балдар бири-бири менен ой бөлүшүп, бул жерде мына китепкана балдар үчүн окуу залы дагы катары колдонуп жатабыз да. Баардык эмеректердин баарын жаңырттык. Эмеректерди эле эмес, бул имараттын өзүн дагы ремонттон өткөрдүк. Бул балдарга, бул жерге келгендерге жагымдуу маанай тартуулуу. Китепканага дагы балдар келгиси келип, кайра келип, улам жаңы китептерди. Бул биринчи этабы мына жакында эле ушу 2022 жылдын аягында ушундай ремонттон өткөрүп, эмеректерди коюп алдык. Биз мындан ары эми мунун дагы мазмунун толуктайбыз. Жаңы китептерди алып келебиз. Электрондук форматта дагы мына бул жерде көрүп атасыңар, шарттар түзүлгөн. Билим берүү министрлигинин башка долбоорлору менен да жана электрондук китепкана деп атабыз. Ал биздин райондо да көптөгөн 27 мектепте бул боюнча иш алып барып жатабыз. Биздин максат азыркы күндө ушул мектептин үлгүсүндө районубуздун башка мектептеринде дагы балдарыбыз үчүн ушундай жакшы шарттарды түзүп берүү биздин негизги максатыбыз. Эң негизгиси бул балдарыбыздын сабаттуулугу, билим берүүгө үндөө, көп китеп окуса. Анан бир символичный да момент бар бул жерде. Мен тамаша иретинде тиги Зойлу кызымга азыр айтайын деп аткам, баягы
Бул мектеп союз мезгилинде ошо Владимир Ильич Ленин атын алган мектеп экен. Анан бул жерде дагы азыр кирип келгенде эле тиги жерде көрөсүздөр, тиги коюп койгон экен бюстунчу. Анан ошончо болду баягы бул Ленин айткан эмес беле, окуу жана окуу деп. Анан чын эле ушул жерден балдарыбыз жакшы окусун, көп билим алсын. Бүгүнкү күндө чындыгында эле биз окуучуларыбызды ооба ар кандай булактар бар, эң негизгиси ушу китеп окууга үндөө ушул китепканадан башталат. Ошол себептен биз ушул балдарыбыз үчүн ушундай шарттарды түзүп берип жатабыз. Абдан рахмат, абдан толук маалымат бердиңиз. Анан кийин ошо долбоор жазганда сиз да катышкан экенсиз, активдүү. Ошол жакта кызыктуу болгон окуяларды же кандай кылып туура эмес жазып келишкенби, же туура жазып келишкенби, долбоор жазганда ар кандай болот да. Биринчи жана директор айтканда маегинде биринчи жолу жаздык, биринчи жолу көрдүк, биз да корктук, билбедик деп. Силерде кандай? Мен ачык эле айтайын, долбоор жазуу негизи ушу мектеп администрациясында биз багыт бердик. Мен учурдан пайдаланып, биздин райондук өнүктүрүү фондунун жетекчилигине дагы ошол жердеги комиссия мүчөлөрүнө да ыраазычылык билдирип кетким келет. Анткени алар дагы ушул долбоорду райондо мектеп көп, долбоорлор көп. Баары эле келип каржы булагына такалат, баягы чектелүү. Анан дал ушул биздин китепкана долбоорун колдоп берген ошол биздин комиссия мүчөлөрү болду. Албетте бул долбоорду жазып жатканда атайын иш комиссия түзүлгөн, инициативный группа түзүлгөн. Бул жерде ошо мектептин администрациясы, мугалимдери тыгыз иш алып барып атышты. Биз жактан эң негизгиси багыт берилди. Багыт берилип, биз өзүбүздүн мектеп жетекчисине ушул китепканачылар менен ой бөлүшүп, өзүбүздүн мындан ары булардын ишин кандай көрөбүз. Ошол жаатта биз дайыма иш алып барып жаттык. Ойлойм, мына өзүңүздөр көргөндөй, балдарыбыз үчүн, окуучуларыбыз үчүн жакшы иштер аткарылып жатат, Кудай буйрса. Ошол сизге чоң рахмат, ыраазычылык. Ошол абдан убактыңызды бөлүп бергениңизге. Билем, азыр сиз жакын келгенче бир 50-ге жакын звонок келди. Ошол жумушуңузду түшүнөбүз жана сизге ыраазычылык билдирип, китепканачы блогунун атынан рахмат. Андан кийин бир-эки мүнөт берип, ошо экскурсия кылып көрсөтүп берип. Негизи эле төлөгөн жана да мурун сөзүмдө айтып кетпедимби? Ошол биздин китепканаларга көңүл бөлүп, сиз дагы эми негизги жумушуңуз эмес, чынын айткандачы, мен билем сиздин бул как хобби катары атайын биздин республикабыздын ар кайсы булуң бурчтарына барып чагылдырып, сиз дагы биздин жумушубузду эл көрсүн, билим берүү тармагына байланышкан баардык биздин кесиптештер көрсүн деп убактыңызды бөлүп жүрөсүз. Ошо ошо анын үстүнө эс алууда экенсиз. Ошо эс алууда жүргөнүңүзгө карабай келип таанышып, кызыктар болуп жатканыңыз бул абдан жакшы нерсе. Чындыгында эле мына көрүп атасыңар, балдар албетте биз каалайт элек көбүрөөк орундуктар болсо депчи. Мунун баары эле жана шартка байланыштуу болуп атат да. Мага эми жакты орусча айтканда решение деп коет го. Бир жагынан склад, бир жагынан окуу жери дагы. Окуу жерин. Анан бизде мындай дагы бир маселе бар да, мына бул жерде буюрса бул жердин баары да жаңыланат, дагы жаңы айтып атпайм, ичине көп китептерди аракет кылабыз биз балдарды кызыктырыш үчүн. Анан чындыгында эле көп китепканаларда төлөгөн эле сиз деле көрүп жүрөсүз да. Кээ бир жерлерде барсаң окуу китептеричи жөн эле үстү-үстүнө ыргыта берет. Жатат. Элементарный полкасы да жок. Бул жердики мынакей, бул жерде бул китептер өзүнчө тиги жактагы биздин дагы бир бөлмөбүз бар. Ал жерде учебниктер. Окуу китептеринин баары мынакей полкалар менен, классы менен, наименованиясы менен, аталыштары менен бул китепканачыга дагы өзүнүн ишин алып барганга өтө ыраттуу, иреттүү, баардык ыңгайлуулуктар түзүлдү да. Биз бул жерде бул китепкананы ремонттон өткөрүүдө негизги багыт ошого турду. Көбүнчө мындай да. Мисалы үчүн мебель алып келди, мебель коюп койду, тиги жагы жарашпай калды. Бул жарыктандыруусу начар болуп атат, жылуулугу тигиндей болуп атат, же дагы бир көйгөй чыгат да. Биз бул жерди жасап жатканда мына өзүңөр көрүп аткандай полунан баштап стена,
потолок, жарык, кыскасы баарын тең ошо стилде жана бир стилде, бир форматта ошо Анткени бир жерде бүрөң шкаф турса, Ооба. темир менен сыбакталып жасалгандар бар. вот туптуура айттыңыз. Ошол бир стилде баарын тең бир өңдө кылып, ушунун баары тең бир учурда жасалды. А болбосо жана айтып атпаймынбы, биздики кичине каражат, баланча жерден демир чап келе калып, тиги китепканачыга стол, тигиге стул, анан дагы бир окуучуга алып келип стол, ошентип мындай ар кандай болуп калат да, стил дагы. Жана айтып кетдиңиз эле, 2 жыл идея болду, ошо жаздыңар, издедиңер, анан кийин фонд развития деп атпайсыңарбы шаардын. Ал жакка 2 ай караптыр заявканы. Канча убакытта ушул ремонт беришти? Bir aydan içinden, bir ay, 2 aydan. 1,5 ay oldu da, если так вот взять, полностью полтора Бул жол месяца. менен Негизинен бул долбоорду карап баштагандан 4-5 баштап ay oldu da, уже. 1,5 жыл убакыт кетти. Да. Комиссия 1,5 жыл карайт, акча каражатын бөлөт, анан бизде билесиз да жана тендер деген кайра эле келип, алар биздин райондук өнүктүрүү фонду каражатты таап берип, алар биздин айыл өкмөткө которот. Айыл өкмөт болсо тендер өткөрүп, поставщик кылып, албетте ал комиссияда мектеп директору, бул мектептин мугалимдери аралашып, чогуу биргеликте иш алып барышты. Жакшы, ошо рахмат. Сегодня в нашем блоге мы расскажем о библиотеке, конкретной о библиотеке, которая дала возможность новому взгляду, новому формату, который проинвестировали. Сейчас я хотел бы дать слово вам. Представьтесь, пожалуйста. Так, я директор средней общеобразовательной школы имени Ленина из Сокотинского района. В школе директором работаю уже 18 лет. С тех пор, как я пришла в эту школу, это, насколько я знаю, библиотека у нас была в очень таком ужасном состоянии. Первая моя задача состояла в том, чтобы как-то преобразить нашу школьную библиотеку. А вы знаете, что школьная библиотека – это прежде всего для наших учащихся. Тут дети должны обязательно заниматься, брать литературу. И, естественно, учебники были очень в таком плачевном состоянии. Сама библиотека была очень в таком плохом состоянии. И у нас возродилась такая идея написать проект через наш Сокотинский фонд развития. Мы с библиотекарем, нашей Надеждой Александровной, посоветовались, составили комиссию. И подали такую заявку в фонд развития. Конечно, в течение 2 месяцев нашу заявку приняли. И мы были очень даже рады тем, что у нас этот проект проходит. Со стороны районного отдела образования была поддержка. И мы с тех пор начали оснащать нашу библиотеку. И, конечно, мы очень рады. Сейчас наши дети все заходят в библиотеку, и в таком уютном помещении есть и стимул наших детей готовиться и к урокам, и к сочинениям. И нам это очень даже приятно. И мы рады за то, что у вас есть сейчас такой новый подход, новая библиотека. Расскажите процесс, как возникла идея? Это со стороны библиотекаря, или вы предложили, или это… Изначально, конечно же, как только мы пришли в эту школу, как только я пришла в эту школу, моя идея была прежде всего начать с библиотеки. Почему? Потому что дети сейчас больше занимаются телефонами, а нам бы хотелось, чтобы они больше читали. Именно с библиотеки у нас начинается знание наших детей. И с тех пор, как с библиотекарем нашим посоветовались, и мы начали писать проекты. Этот проект нам удался, я думаю. И вот сейчас, когда у нас идет такое прекрасное помещение, где наши дети, единственное то, что нам надо будет оснащать еще больше книгами, учебниками. А какие планы на будущее? На будущее мы хотим так вот. Сейчас у нас век
компьютеризации. У нас очень хороший кабинет информатики. Нам бы хотелось, чтобы через именно библиотеки наши учителя-предметники могли готовить свои планы. Но впредь мы хотим еще оснащать несколько кабинетов, допустим, физики, математики, русский язык, биологии, интерактивной доской. И когда будет такая связь, подключена к интернету, я думаю, что нашим учителям будет прекрасно вести уроки в таких вот современных кабинетах. Всё, спасибо большое вам. Здравствуйте, спасибо, все хорошо. Смотрю, компьютер есть, работаете. Отлично, да. Очень хорошее сделали по линии Джанекитеп фонд учебников, что учитывается, легко работать, легко и для библиотекаря, для отчетов. Вообще, как бы сказать, да, проблем нет никаких. Бывали, когда только-только запускали программу, бывали какие-то нюансы, но потом мы все это как бы уже все прошли. Обучающие тренинги у нас были, спасибо большое, что организовывали. Все хорошо. Спасибо. Мы еще будем продолжать. Мы хотим, у нас есть в планах добавить художественной литературы, абонемент, чтобы когда вы выдавали ребенку, когда забирали, не заполняли формуляр. Это что было на онлайн формате. У нас есть очень много планов, и учреждение Джанекитеп в этом году будет закупать учебники. И у вас, как в интернет-магазине, вы будете на собственно собранные средства от аренды закупать эти учебники. Замечательно, да. Сегодня разговор был бы о вашей библиотеке. Я сегодня смотрю, очень вдохновился, очень классно. Такой библиотеки я, скажу, такую не видел, школьную библиотеку в таком формате. И хотел бы у вас спросить, как у вас это получилось? Как возникла идея, да, как все это? Идея пришла в голову 2 года назад. Как-то мы провели капитальный ремонт, но сами знаете, стены были с момента эксплуатации, стены и стеллажи было в ужасном, конечно, состоянии. И когда приезжала комиссия по приемке, все хорошо, все замечательно, но освещение хотелось бы, чтобы было более такое. Когда у нас висели лампочки Ильича, мы будем так говорить, да, стеллажи были, что опасно было, надо было с ребенком вместе подходить, то есть я одному уделяю время, другой стоит, ждет, чтобы стеллаж не упал. То есть, в плачевном, конечно, состоянии была. И вот возникла та идея, что найти бы спонсоров где-то, может быть, как-то писать самим проект или что. Ну и вот спустя 2 года вот мы все-таки воплотили это в жизнь, конечно. Начали вначале с того, что как начать писать проект. У нас были мысли, планы, что изменить, как изменить. Но спасибо, помогали люди, да, подсказывали, дефектные акции составляли и так далее, да. Вначале... Да, вот и сам процесс, что вы сделали для начала? Для начала мы составили дефектный акт, что нам нужно здесь изменить, поменять, в общем, и пришли к такому выводу, что не просто там освещение или несколько стеллажей, а полностью реконструацию, да, вот это все произвести, чтобы детям было приятно заходить. Дизайн мы сами. Да. Когда директор говорила, вот как удобно будет вам, я поддержу, вот спасибо директору, спасибо Болоту Токтаналиевичу, что всегда поддержка, да, со стороны администрации есть, и у тебя уже, как говорится, крылья за спиной, да, вырастают, и ты готов воплощать для детей эту, как вам сказать, свою задумку. И вот дизайн полок, книжных полок, выставочных стеллажей, полностью там вот хранилище, пол, освещение, чтобы все было удобно для детей. Вот такие вот мы решили жалюзи, ролл-шторы, потому что когда мы смотрим через проектор, то есть это тоже инновации, да, дети больше нас как бы знают, а хотелось бы, чтобы мы шли в ногу со временем, и они приходили в библиотеку не просто взять книжку и бежать отсюда, а именно чтобы сесть и здесь проводить как можно больше времени.
получается стереотип, наверное, у очень многих, что библиотекарь это выдают книги и забирает книги. Но сама суть библиотечного дела, наверное, вам это лучше знать. Но я всегда говорю о том, что библиотекарь это должен быть человек, который вдохновляет детей, вдохновлять, консультировать, направлять детей для того, чтобы они получили знания. Да? Новый формат библиотеки, я не знаю, мое представление, это такой центр тусовки для детей. Для детей, да. Но, однако же, должны быть условия. Тогда детям интересно будет. И библиотекарь еще, можно заметить, что библиотекарь должен сам заинтересован быть в том, чтобы привлечь как можно больше читателей. У нас имеются клубы семейного чтения, где мы работаем с родителями, то есть дети и родители. Мы даже устав писали. Фестиваль вот чтения мы очень много, и областной, и районный проводили. Детей вот я сама проходила, да, скорочтение для того, чтобы заинтересовать их и приобщить к чтению, нежели к телефонам. Вот поэтому библиотекаря роль тоже должна быть здесь такова, что он сам должен быть заинтересован в своей профессии по привлечению читателей, чтобы им было интересно, а не просто вот они пришли, книжку взяли, реферат написали и убежали. Нет, чтобы им хотелось вернуться снова сюда. Очень классно. Спасибо вам большое. Есть еще какие-то слова добавить? Ну вот, как вы сказали, помните, я вам писала по поводу электронной библиотеки художественной литературы. Вот было бы здорово. Да? На данный момент, как вы мне говорили, только есть платные, а вот было бы хорошо по линии Дженекитеп, чтобы вы разработали вот такую вот электронную библиотеку для художественной литературы. Все вот эти предложения от наших библиотекарей мы получили, и в этом году мы добавили в план, если идти по плану, в районе примерно сентябрь-октября это будет функция доступна. Это будет удобство для того, чтобы не делать отчет. Мы автоматизировали отчетность учебников же. Да, очень хорошо. Вы печатаете все уже, у вас отчет готов. Но мы увидели еще дальнейшую проблему в том, что художественная литература у вас ведется вручную. Да, вот они формуляры, Да, картотеки да. и Можете учителей и так далее. Сейчас, секунду. Вот они такие, это вот на новых я, допустим, завожу, да, вот деток, вот уже в 2022 году второклассники, то есть уже начинают приходить в библиотеку. Здесь вот, ну вот не хотелось бы вот этого, хотелось бы, чтобы все было красиво. СМС-ка я предупредила, принесите, пожалуйста, тебе через недельку нужно сдать книгу, которую ты взял. Вот этого бы хотелось. Вот, над этим мы работаем, я думаю. На это формуляром читателя мы работаем, мы назвали абонемент, функция. Вторая функция на учету художественной литературы, которая даст возможность не только локально, да, на уровне школы знать, сколько у вас есть учебников художественной литературы, а эта информация уже будет автоматом передаваться в вышестоящие органы, это районный отдел образования, Министерство образования, для того, чтобы знать, какие энциклопедии вам нужны. Это даст возможность, наверное, показать объем проблемы, от объема проблемы мы можем уже решать правильно. И расширять, да, художественный фонд, который требуется именно вот сейчас, допустим, школьникам. Программа меняется, и пополнение художественной литературы, не только учебники нам нужны, но и художественная литература, соответственно. Вот Оку Керемет у нас пополняет детскую литературу, хотелось бы, чтобы и для старшеклассников. Спасибо. Да, спасибо большое.